Эмне, девушкаңбы сенин? Ооба. Ал каякта? Я. Ал каякта дейм. Жанагы чалып атышкан, мен жака келдик деп. А, сенин үйүң жака келиптирби, э? Ооба, келдик деп чалып атышкан. Силер качантан бери сүйлөшөсүңөр? Биздин сүйлөшүп атканыбызга бир ай болду. Бир айдан бери сүйлөшүп атасыңарбы, э? Ооба. А кантип сүйлөшөсүңөр силер? Кадимкидей эле сүйлөшөбүз. Айтсаң. Чоңдор эмне деп сүйлөшөт, ошондой эле да. Чоңдордой элеби, э? Аймирага чалып көрбөйсүңбү, азыр каякта экен? Аймирагабы? Бир чалып көр да, сүйлөшүп көрөлү да, каякта экен, эмне деп сүйлөшөсүңөр, байкап көрөлү да, э. Телефонуңа код койгон турбайсыңбы, э? Кана, байланышып, громкостько коесуң. Аймира каякта болду экен, э? Азыр чалып көрөбүз. Алло, каяктасың? Алло, каяктасың? Үй жака жетип калдым, жете элекмин да. Сенин үйүңөбү же менин үйүм жакабы? Мен. Мен жака качан келесиң? Мындай суббота, воскресеньеде чыгам го дейм. Сагындым десең. Пока что сабак чыгып бошойм. Э, мен сага бирдеме айтайынбы? Мен сагындымбы? Ооба, эмне болду? Мени сүйөсүңбү десең. Мени сүйөсүңбү? Конечно. Мен. Мен дагы сени сүйөм. Эмне болду? Просто эле. Просто эле азыр маякта отургам жалгыз, тоодо, ылдый жакты карап коюп. Сени ойлонуп. Интервью алдыңбы? Жок, азыр мен бирөө менен сүйлөшүп алайынчы деп эле тоого чыгып кеткем. Өзүң жаккабы же башка жаккабы? Башка жака. Тоодо да сени ойлонуп отуруп, бир убакта чалгым келип кетти, чалдым. Мен сени чалайын дегем, анан бош албай кеттим го деп. Мен чалбадымбы сага? Бешинчи күнү болсо неме эле. Үнүн көтөрүп койчу бир аз. Келеген күнү барып конуп кетебиз. Диле? Ооба. Бешинчи күнүбү? Ооба. Бешинчи күнү сен консоң и баса немечи, могу эртең же бүрсү күнү той болгону аткан бирөөнүкүндө барып келбейлиби? Той? Ооба, той. Билбейм, мамам сурап көр. Макул, сурап көрөйүнчү, э. Сурап көр, жибербесе анда жибербейт. Хорошо, давай. Мен баса албайбы? Диляжан. Ооба, чогуу барсак болбойбу? Болот, албетте да. Айтып көрөйүн биринчи, анан дагы тайгенен сураш керек. Э, өзүң мамаңан суранып көрчү, же жибербей койсо, анда мага чалсаң, мен сурайын. Макул. Давай, э, анан чалам. Алтын. Э, бул канчанчы класста окуйт? Я. Девушкаң канчанчы класста окуйт? Классы улуу, бирок экөөбүз теңбиз. Менден биринчи кирип кеткен да мектепке. Ал канчанчы, үчүнчү класстабы ал? Ооба. Сен экинчи класс. Мен менен тең. Бирок сен менен тең. Эй, силер качандан бери кантип сүйлөшүп калдыңар, эй? Бир айдан эле бери эле ушинтип сүйлөшөбүз. Баягы өтөтөн бери бир эки күн болду чалып атканына. Мен жумуштан бошоп атам деп. Эмне жумуш дейт, телефон сатып, наушник сатып иштейм десем, анда мага наушник алып келип берчи дейт. Анан бүгүн да бир наушник алып келип, машинага салып койгом. Берейин деппи, э? Анан жана мен жака келатам дегенден эле, ага мен жака келсе берип коеюн десем, кетип аткан турбайбы. Наушник берейин деген турбайсыңбы сен, э? Түшүнүктүү. Анан качан үйлөнөйүн деп атасың, эй? Чоңоюн да. Жанагы группадан жазып атсак, тиги бир байкам жазып атпайбы, 10 жылдан кийин үйлөнгүлө депчи. 10 жылдан кийин мен 18ге чыгам да деп коет. Неме, Бекболот, сен жана группалардан Садыр Жапаровдун номерин издеген турбайсыңбы, э? Ассаламу алейкум, байкелер, кандайсыңар? Садыр Жапаровдун номери кимде бар? Анан таптыңбы? Эмнеге издедиң аны? Сүйлөшөйүн деп. Эмне тууралуу сүйлөшөйүн? Эмнеге Инстаграмдан жооп бербей атат деп. А сен Инстаграмдан жазгансыңбы? Саламатсызбы деп дайыма эле 100 жолу жазам, вообще жооп бербейт. Анда Садыр Жапаровго дагы бир жолу кайрылып кой анда сага ушул жерденчи, мына сени азыр көрөт да. Саламатсызбы, Садыр Жапаров, кандайсыз? Инстаграмдан Бекболот Турдуш дегенге кайрылып коюңузчу, суранычы. Сизден эң акыркы суранычым. Же макул болбосоңуз деле, анда эми ойлонуп көрөсүз да, Садыр Жапаров. Мобу прическа кандай экен? Нормально. Ушундай кылдыралыбы сеникин да? Чач жок да. Чач жокпу сеники? Ооба, мурда мындай болуп өстү эле, мага жакпай калып, жөнүнөчү, чачым каяка чейин жетти эле айтайынбы? Мояка чейин жетти үйдө эле, мояка. Анан болбой калды, э? Анан жакпай калып, алдырып салгам да. Сен ырдаганды жакшы билет турбайсыңбы, э? Ооба. Кайсы ырды ырдайсың? Президент Эмирхан эзелеп өттүм дегенди билем. Ошону ырдайсыңбы, э? Давай анда гитара менен неме, Кубаныч байкең чертип берсин, сен ошону ырдап кой. Болобу? Макул. Давай. Башкача деле чертсем болобу? Боло берет. Давай. Тигини өчүрүп сал, э? Жок, аны өчүрбөйт, давай. Азыр Куба байкеси немени, гитараны түшүрө албай койду, бирок азыр Бекболот өзү чертем деп атат гитараны. Давай анда. Давай, баштайлыбы? Баштайлы. Агарайып аткан таңым элем сен, жашоодон тапкан багым элем сен. Сени сүйөмүн, сени күтөмүн, эзилип бүттүм. Ай, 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 эзилип бүттүм. Алтыным өзүндү күттүм. Кайдасың, асылым, азыр? Сагындым өзүндү көл. Ай, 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 эзилип бүттүм. Сагындым көзүндү көл. Ай, красавчик. Кол чабуулар, кол чаап койгула, молодец. Достор, кол чабыңыздар. Эгерде жаккан болсом, Инстаграмдан Бекболот Турдуш, балыктын жанынан түшкөн сүрөттөрүм бар. Ошолорума подписчик жана лайк басып коюңуздар. Бул жакта, достор, же болбосо Фейсбукка кирсеңиздер, Бекболот Деңдиң деп жазасыңар. Андан кийин биякта Рональдо 7 менен түшкөн сүрөтүм бар, ошого подписчик басып коюңуздар. Красавчик, кел. Молодец. Сооронбай Жээнбековду тааныйсыңбы? Ооба. Ким ал? Ал мурда Садыр Жапаровго чейин президент болуп, кайра чыгып кетпеди беле? Эмне болуп чыгып кетти деп ойлойсуң эми ал? Кандай десем эми, билбейм аны деле. Кандай болуп, эмне болуп чыгып кеткен деле. Сага кайсы сабак жагат, ошону айтчы? Баары жагат, байке. Кандай окуйсуң негизи мектепте? Зыңк. Баары зыңк го. 5ке окуйсуңбу? Ооба. Математикадан кандай окуйсуң? Математика зыңк, байке. Эсептерди зыңк билем. Кайсы ырчыларды тааныйсың сен? Көбүнчө Бейжан Темирхан, Алмаз Шадаев, Нурлан Насип, Нурмат Садыров, анан ким деп койчу эле? Элдос Алмаз. Ошолордун арасынан ким жагат сага? Магабы? Урматтуу Нурмат Садыров жана Нурлан Насип ышыгса, ырчылар мага тоскоол болбой эле койгула. Бирөөнү айтсам, бирөөнү таарынасыңар. Баарын айтсам, бирөө калып калса, бирөө таарынасыңар. Туура. Ошондуктан мен бирөөнү эле айтайын өзүм жакшы көргөнүмдү. Силер бирок, достор, жаман көрбөй эле коюңуздар мени. Нурлан Насип байкеге да айтып кой, жаман көрбөсүн сени, э. Нурлан Насип байке, жаман көрбөңүз. Нурмат Садыров байке жана Алмаз Шадаев жана Бекжан Темирхан байке. Бирок сага ким жагат арасынан? Көбүнчө азыр ырдабадымбы, Бекжан Темирхан жагат. Ай, красавчик! Немелер бирок капа болбосун, э, алар деле жакшы көрөсүң, э? Баарыңарды деле жакшы көрөм. Баарыңарды жакшы эле, өлө эле жакшы көрөм. Анан көбүнчө кичине бир силерден кичине эле көбүнчө бир Бекжан Темирхан жагат да. Инстаграмдан жазышабыз. Ким менен жазышасың? Эмне дейт ал? Берки Алмаз Шадаев, Нурлан Насиптерге жазсам, жооп бербейт. Жооп бербейт. Только Бекжан Темирханга жаздым, «Алло, хорошо, хорошо» деп коет. Анан бир жаңы тамада чыккан. Ким деген? Таңатар. Таңатар дегенби? Ооба, ошол жагат Бекжан Темирхан менен ошол экөө. Анда сен Нурлан Насип менен Нурмат Садыровго кайрылып койчу бул жактан. Салам, кандайсыңар, саламатсыздарбы? Нурлан Насип жана Нурмат Садыров экөөңөр доссуңар, мен силерди көптөн бери билем. Жанакы бир Нурлан Насиптин кичине ырын неметип кетсем, кандай болот? Кыстарып кетсеңби, э? Кичине неме ырдап кетсем. Давай, давай, жакшы болот. Унута албай келем мен өзүңдү, балпылдап жана кара көзүңдү, кабарымды айтпадың. Кандай эле, калган ырын унутуп калыптыр. Унута албай келем мен өзүңдү.